Аскардын атыны көпчүлүк тааныса керек, ушу биздин Жалал Абад өрөөнү кыйын боз аты бар. Азыр дагы барбы, жокпу, көрүнбөй калды. Ушул аттын азыр маалыматын мен сиздерге бир четинен. Я улду басам, кудай кааласа, кочкордо эркек болот. Ушул аттын азыр маалыматын мен сиздерге бир четинен алып берейин. Кимге жакса, чалып байланышасыздар. Ары бери баскан турганын байкасаңыздар, азыр мен бир четинен маалыматын алып берейин. Самат, келин, мен маалыматын бере берели. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум. Бул атты тааныштыра берели. Бул аны Кыргызстандагы Аскар деген боз аттын баласы. Өзү таган болот. Ошолордон алып келдим. Улагы жакшы экен, бою кичинерээк экен. Ал боз ат чоң го. Зор ат да, боз ат бирок. Сал чагыраак болуп калыптыр да. Бирок бунун улагы башкасына гарантия бар жок. Чабылып жүргөнбү? Чабылып жүргөн да, көрүп жүрүп алдым. Бою канча эми? Бою ушу 55 да. 55. 55тен кам чыкпаса керек. Атасынын кайрат күчү барбы? Анын кайрат күчү бар экен. Куйруктап алган, жыроолору зор экен. Атасы анча мынча жер тешип кетчү эле да. Атасын көп адам чалып чапты да. Видеолор бар, атагам чагып аткан. Жана буттар эме болуп калгандан кийин дагы 1 200 000ге сураган деп айтып калышат да ошону. Жакшы. Лидер ат эле да. Кыйын ат эле чындыгында. Кызы таштабаган сорун калбады да. Анан бунун буту кол ден соолугу жакшыбы? Таза ака, баары жок. Демек, улактар анык экен да? Улак анык. Улак тобу тизгин менен. Жакшы. Кайтпай барат. Энин баасы канча мунун? 200 экен. 200 кем болобу? Жакшы. Мен жакындан тартайын. Оозунаштырса азууларын. Аштырат, жазга эки асы болот да. Бунун атасынын артынан берки Аскар дагы жайлоого чыгып, бээ коюп, бир нерсе кылып жүргөн го бир жылдары. Бирок атасы чындыгында. Кырылып кетиптир барган. Бирок атасы чындыгында кыйын аты. Жактарында дагы улактан тепселеген жерлери бар экен. Курчпу, Самат? Жакшы. Бою деле андай кичине эмес экен бирок. Ооба. Мына жака айда, шарт жагын тарталы. Антен экен да, куйругу ракета. Жана алал жылкы куйругун көтөрүп чуркайт деп калышып аксакалдар. Бурулгандар жакшы. Жана бул курч атын эм дегендерге экен да? Курч атын жайлоонун улагына чабам дегендерге эле. Анан айгыр коюп кулун алса дагы боз аттай бирди таштап койсо барбы? Чоң бээ болсо таштап коет. Жакшы. Кана таза дака баары. Жакшы, өзгөчө бунун мол жеринде дагы мондай эмеси бар экен да. Кара дагы бар экен. Таанымал дагы экен. Атыңарды топтон издегенде тумшугунда карасы бар деп тура бересиңер да. Самат иним, номерди айталы. +996 73 менен 59 95 00. 704 менен 59 95 00 связь. WhatsApp. Жакшы экен. Мынакей ачыда турат ушул ат.